Ассалому алейкум, урматтуу телекөрөрмандар! Ак таңдай сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү көрсөтүү бир чети менин жаштыгыма кайрылуу десем жаңылбаймын. Анткени алгачкы менин бала чагымдан тарбиялаган атам Буркан Акимбеков ырчы болгон болсо, кийин мен эр жетип Бордолу Ош шаарына келгенде азыркы Ырысбай Абдыкадыров атындагы филармонияда Султан Боролдоев төкмөлүк жактан устатым болду. Жакында маркум Султан Боролдоевдун жаркын элесине арналган Ордолу Ош шаарында 15 жаштан 35 жашка чейинки жаш төкмөлөрдүн айтышын өткөрдүк. Анда оболу айтышты көрөрдөн мурда биз кесиптешибиз, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Олжобай Бобатаевдин бир кезде маркум устатым Султан Боролдоев менен баарлашып, анын үй бүлөсү менен, кыскасын айтканда, өмүр таржымалына азын улак токтолгон. Анда Султан Боролдоев ким, деги эле кандай төкмө болгон, оболу ушул тасмадан көрөлү да, андан кийин биз айтышка назар салалы. Себеби бул талант мен дыйканчылык менен салыштырып көргөндө, экөөнүн күчү, салмагы бирдей. Мен дыйканчылыкты да кылсам дагы, талантты эч кандай таштай албадым. Ушунчалык талантка жүрөгүм ошол талант менен эле жашап атат да. Аргымактың айтчаман деп, буданды кайдан табасың? Агайындың жаман деп, тууганды кайдан табасың? Ак самандың ай жаман деп, чөптү бир кайдан табасың? Аз дүйнөнүң жаман деп, көптү бир кайдан табасың? Жарма бир чайдың ай жаман деп, этти бир кайдан табасың? Акындардың жаман деп, о кепти бир кайдан табасың? Агарган кардан көп жүрсөң, өзүң бир күн ай тарыгат. Агайынден ай чет жүрсөң, көңүлүң бир күн ай тарыгат. Болбос бир жигит арамза, болумсуз ишке дайым алынып, кийинкисин ойлобой, кишинин көңү той калынып, жакынына дай жакпаган ой жат кишини жамынып. Султан Боролдоев Ырысбай Абдыкадыров атындагы Ош филармониясынын артисти. Элчилеп шаарда жашаганга деле умтулбады. Киндик кан тамган кичи журтунда, Кара Суу районунда, Мадай айыл өкмөтүндө, Кызыл Тал айылында түтүн булатып жашап келет. Өмүр дегениң өтө берет экен. Быйыл 55 жашка толуп олтурат. Байбичеси Апипе экөө 10 перзент табышты. Азырынча эки кыз, бир уулун гана үйлөп жайлашты. Жетөө кезек күтүп тур. Бул өнөр дегениң уктатпайт экен. Кез кезде көр тирилик шыктар эмет алдында алсыз болуп жээкке сүрүлүп чыгып калат да, үй бүлө, бала чака, мал ал дегенин баары Кызыл Талда калып, Султан эке менен комузу айлап эл аралап, ырдап чордоп кетишет. Жару киргелин кундузкын, жаралган сымал жылдыздын, суйкайган сулуу аппагым, сурулуп чыктың кыргыздын. Суйкайган сулуу аппагым, сурулуп чыктың кыргыздын. Жагымды күлүп жарк этип, жодурап сүйкүм. Турмушум баркыңа жеткен жигиттин бактына бүткөн сулуусуң. Кылгырып назик карашың, кыялың ойго жарашып, кучактап жатсам сырдашып, кеткичең аппак таң атып. Капкара көзүң нур чалып, капырай тунук мынчалык, кан эми айтчы жообуңду, кагысын жүрөк тынчылык. Кан эми айтчы жообуңду, кагысын жүрөк тынчылык. Султан эке убагында маданият тармагында, филармонияда, анан айылда звеновой, пахта бригад, айтор актив болуп иштеп жүргөн. Кийинчерээк аш тойлордо гана ырдап, тирилик менен алпышып жүргөндө филармония директору, Кыргыз Республикасынын сиңирген артисти Гүлшайыр Садыбакасова кайрадан чакыртып албадыбы? Мына Кудай буюрса, кайрадан ушу Султан эке келип, азыр биздин филармонияда иштеп жатат. Бул кишиде бир өзгөчө талант бар. Өзгөчө талант мындай, эми акындар көп да, жамакчылар көп болжобой. Бул кишинин сөзүнүн курчтугу, тилинин тактыгы, анан айта турган ойду так элди, карапайым элдин жүрөгүнө жеткире бере алган бир өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Мен бир комуз жанымда болгон болчу болсо, комуз менен отурган болчу болсом, 1000 адам менен отургандай сезилем да. 1000 адам менен. Мен алдымда адамдар жок, мени менен жашагандай сезилет да. Онан башка эбем жок. Комуз эл менен аралаганда дагы башка, бирок өзүм жалгыз отурганда да комуз менен бирдей жашайм. Карды жарылган заман, арамза жалкы багылган заман, аламга шаңы жаңырган заман, өмүсү бушкан багынган заман, келегейин кең кылдың заман, элдин бир пейлин кең кылдың заман, кең кылдың заман, кең кылдың заман, элдин бир пейлин кең кылдың заман, кең кылдың заман, кең кылдың заман. Аламдын бетин гүл кылдың заман, артыкча жыргал жыл кылдың заман, айтып бир бүткү сыр кылдың заман, алыска жолду шыр кылдың заман, ак пейил элге чыр кылдың заман, акыры келип сындырдың заман, сындырдың заман, сындырдың заман, акыры келип сындырдың заман, сындырдың заман, сындырдың заман. Бүтүн бир турбай бөлүндүң заман, толо бир турбай төгүлдүң заман, ыдырап бирден сөгүлдүң заман, башкача көзгө көрүндүң заман, балчыкка батып чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман, балчыкка батып чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман, чөмүлдүң заман. Досту бир душман караттың заман, уматты кайдан жараттың заман, жыйгандын барын тараттың заман, артыкча кандай адаштың заман, ыркырап иттей талаштың заман, талаштың заман, талаштың заман, ыркырап иттей талаштың заман, талаштың заман, талаштың заман. Арандай узун ачылды заман, ааламга кабар чачылды заман, ажарга жанга карап шашылды заман, алкымын бузуп бакырды заман, ыйманын элден качырды заман, качырды заман, качырды заман, ыйманын элден качырды заман, качырды заман, качырды заман. Элге бир мээрим кылбадың заман, эсиңден кетип жылбадың заман, эсебиң чыкпай сыздадың заман, кызыбай кайра муздадың заман, жүрөгүн элдин туздадың заман, туздадың заман, туздадың заман, жүрөгүн элдин туздадың заман, туздадың заман, туздадың заман. Элге бир элди жек кылдың заман, эстен бир кетпес кеп кылдың заман, экчелип элге шек кылдың заман, ааламга өңүң сет кылдың заман, азапка элди бет кылдың заман, бет кылдың заман. 10 перзентиңиз бар экен, 5 уул, 5 кыз экен. Үчөөнүн гана ушул экөөнү турмушка чыгарып, бирөөнү үйлөпсүз да. Анан дагы 7 турат. Анан ушунун баардыгына ушул комузду да таштабай, бала чаканы да багышка кантип кудуретиңиз жетип атат дейм да. Бул ырыскыны Алла берет деген эзелтен биздин салтыбызда айтылып келген, баардыгына сабыр кылыш керек. Сабырдын түбү сары алтын деген сөз бул жөн сөз эмес. Жакшылык гана боюнча иш кылыш керек, жамандык боюнча иш кылбаш керек. Жакшылыкка ниетиңди туура кыла бер, жакшылык боюнча жашай бер. Жакшылык менен кылсаң баардыгы бүтөт. Бул жерде бар болот, жок болот, турмуш ошентип анан кийин оңолот. Элчилеп ырдап, жамактап, төгүп коюп эле жүрө бербей, ыр термелер жазат биздин каарман. Сыр сандыгында ондогон дептерлер жатат. Буюрса, колдоо болсо, чыгармачылык кече менен алгачкы китебимдин презентациясын чогуу өткөрөм деп койду менин каарманым. Ошол кече өткөндө Султан Боролдоевдин акындык, төкмөлүк жаатына токтолуп, кенен көрсөтүү даярдайбыз. Азырынча каарманыбызга чыгармачылык ийгилик, көп небере чебере, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Комузуңуз колуңуздан түшпөсүн, Султан эке. Көргөн менен билгендин айтып жүр деп тай тил берди. Жараткан Алла кудурет жарык кылып тай нур берди. Адамзаттын өзүнө ачылбагандай сыр берди. Айтып ырдап жүрсүн деп акындар каңыр берди. Аталардан салт калып, мунун артынан бизге дай жол салып, урматын улап ырдайбыз улукман элимдой жар салып, турабыз элим алдыңда, тунуктап сөздүн айтууга, калтырып кеткен жакшылык бабалар бул замандын жетип той баркына, угуп кумар жазабыз өткөн аталардын той даңкына, эзелтен ата салтыбыз туура жолгон баштады, кумарын жазат ээрчишип да куюлса сөздүн саптары, күлүктөй туйлайт кызыл тил, күндөн айтсаң жапжаңы, кашыңдан элим турабыз мына көңүлдү сырды чачканы, кылымга кылым уланып, жыргалдын жолу куралып, жакшылыктын бардыгы мына эл менен өстү чубалып, изилдеп баарын таанытса, илимге элди сугарып, каалаган ишин аткарып, мына калкыбыз өстү чыңалып, элибиз менен тең жашап, мына өнөрлөр келди уланып. Тамчылап мунун аталар салгандай жолдулап, арнап ырдап турабыз ардактуу сөздөндөй тартуулап, мына ырчынын жолу эл менен эл кырдап жарпы жазылат, кадимден келген ырчылар мына жалпынын болуп да эрмеге ыр толкутуп жаратат, ар бир инсан пендени дастан керме күү менен таанымал кыргыз элдери көңүлүн ачкан ырчылара ошентип көлдөтүп кыргыз жерге меңе. Мына кадырман телекөрөрмандар, биздин кесиптешибиздин Султан Боролдоев жөнүндө тарткан тасма таржымалына күбөдөр болдуңуздар. Ал эми анда келиңиздер. Биз жакында Ырысбай Абдыкадыров атындагы Ош облустук филармониясынын залында жаш төкмөлөрдүн айтышын өткөргөнбүз. Анда Келиңиздер, ошол айтыштын жүрүшүнө назар салыңыздар. Манас таңаган дүрбүнө чын көзүн жиберип, бурамас имерип, буркурап жиберип, ажалга каршы баскандай, акаша туруп артандай, бардыгын бил ойлоп, дүрбүсүн сол турду эле, ит торпун жолунда кезең кырд оюнда келе жат карт улан, ошондон алтымыш гана будан соң башын жерге салыптыр, аркардай арыш алыптыр, мойнун жерге салыптыр, болжосуз арыш алыптыр. Эңкейиштеп алганда коржоңдогон торунун эликтей кулу сайылат, өргө тарта бергенде жал куйругу жайылат. Талаа түзгө барганда таманы жерде тарсылдап, кара булут ууздук көмөкөйдө карсылдап, арандай оозуң ачылып, кан аралаш ак көк чачылып, көк күлүн көккө ыргытып, көнөктөй болуп туягын көрүнгөн жер булгутуп, ойноп кет имми деп ойсоңдоп башын чулгутуп, маралдай болгон денеси капкара чаңга бөлөнүп, үстүндөгү баласы келе жатат, карасаң эрегишип көчөн, өзүн өзү биле албай, бир санаага кире албай, канча кайрат кылса да жашар колдоп тыя албай, өрттөнүп кетчү чок болуп, күйүп кетчү от болуп, буйдала түшүп дүрбүсүн дагы салды токтолуп, мунарык тарткан урчукта, бодадырмык тумшукта, кизиндин оюнда, керүүчүлүн боюнда келе жатат карт будан. Карасаң, ошондо 30 гана будан соң көргөн жеңгеңдин көңүлү жам бөлүндү, атаңдын көр дүнүйө усу тур байгеде, алдыңа чың ала албай, арам тай тору, акыры бул каллабы, акырымызам саллабы, дибушин чин экен, өзөктөн чык баламдан, өзүм өл билемби, ата экен биле элек, атаңдын көр дүнүйө усу турган мен шерду инекен биле элек, ошо тур эрсемең атасын жак эрнемең, кармаба суёбу дибуйлор чин экен, көңүл бүлүндү, ошондо башка көң бүлүндү, эмемин ыңдайын, усу тур тулпарды, ошо тур нерсеге карап тур саллайын, кабылан дүрбүнү кайра каптан сур алайын, усу тур буктарга кайрага саллайын, алты жол салганда ошондо тур кел десе, андан кийин өлөйүн, көргүлүк көрөйүн, жөн жүрбөй мен өз койнумдагы канжарды колтуктан суруп алайын, кырк жүрөккө алайын, тирүү жүрбөй мен өзүм түмөлөп өлүм болуп алайын деп, ошентип жеңекен аны ойлонуп ал деми. Муну ошондо карасаң, кабыландын дүрбүнү багы турган жеңекен көзгө салып караса, калкаманын самаса, осу тургун тупурун келе жатат, карасаң 12 тулпар соңунда башын жерге салыптыр. Муну көргөн жеңекен көңүлү көрүп өксүрүп, ошону көңүлү гана кетип канып. Энеңдин жайын сурасаң, жаш соргулуп тыя албай, ошо кыш чилдеде кылчылдап, эсиз калган тайгандай, эктен жашы шакылдап, энекең жайың ушундай, эскиси түштүң эсине, эриндери карасаң, кайыптар колдоп алыптыр, кабыла Манас баш болгон, эриндердин эле. Ээси ошондо көз алдынан элестеп, мына ошондо карасаң, сары талдан сайдырган, багы калган бежинде, сап алтындан кирдирген, тагы калган бежинде, Кытайдан келип эл болгон, Каманаска бел болгон, аяшымдын аты деп, угулду мага даты деп, сайсарала ат минип, жал куйругун чартыйып, ошондо жалаң кылыч байланып, Алмамбет сүрөп алып тур. Анын артын караса, көк ырыпыз тон кийген, көк аласындын ат минген, зордугу тоонун теңиндей, беттешкенин жегидей, ак балтанын чубагы айкырыкты салыптыр. Ата кокуй жеңемдин атын сүрөп алам деп, алда сүрөп алыптыр. Анын бери жагында Кыракы баатыр көрөгөн, кыйкырышкан жоо келсе, кызыл канга бөлөгөн, кара болот кыргагы, ошого Манастын сыргагы, эңкейиштен эр сайган, экиден катар тең сайган, өтөлүштөн өрт алган, өлүмдөн кайра тартпаган, кыз талактын сыргагы, буда сүрөп алыптыр. Асман будуң чаң болуп, аралашып калыптыр, көз көрбөгөн мунарык. Ошондо жеңеңдин көзү көрбөй тунарып, арасынан элестин, ошондон Айкөл Манас баатырдын ошоң элесин көрүп калып туруу. Эң айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алды калың кара жер жердигинен түткөндөй, ай астында булуттун салкынынан бүткөндөй, ата кокуй дүнүйө аңырайган капчыгай, аркыраган оолу бороонунан бүткөндөй, энекең көзгө көргөндө кадимкидей жашалып, айланайын Айкөлүм, алтынды жыйган сен болдуң, азабын тарткан мен болдум, күмүштү жыйган сен болдуң, күнүн көрүп алтырам, ошо күйүттү гана көргөн мен болдум. Тоо башында боздогон улар болгон эмеспи, чын төрөсүн көрүүгө кайран энең Каникей ошо кумар болгон эмеспи, жаш чорголоп тыя албай кыйкырыкты сала кет, атаңдын көрүү дүнүйөн кабыланга кыйкырып, кабыланым Айкөлүм, о ала кет, менин ала кет, ошо канжыгаңа чала кет деп, ошондо энекең эсин жыйып турду эле. Эми ошондо буркурап кайра турдум деле, кайра туруп сулган сунганда, кагылайын тайтору аржын керип алыптыр. Ата кокуу дүнүйө узаган жылкынын ичинен төрт турпанын артынан эми чуркап калыптыр. Эңкейиштеп жүгүрсө, эликтей колу сайла төрт аяна бергенде, жал куйругу жайылып, эргип чуркап калыптыр. Имери эле жүгүрсө, изи түшпөй каракум сапырылат асманга, жылкыда болсоң ушундай намыс бербей келатат. Ошо кезде карасаң, ак тулпарды жакындап, куюшканы шакылдап, эрегишип калыптыр. Эки күлүк карасаң, жанаша чуркап алыптыр. Жылкыдагы жаныбар кайчылаша келгенде көкүлдөшө калышып, үстүндөгү балдары камчы үрүшүп чабышып, үзөңгүлөр кагышып, ата кокуй дүнүйө эки тулпар жарышып, узун кала кум чөлдө эми чуркап калыптыр. Эти кызып калганда энекең жайың ушундай, Алмамбеттен сыр бараң 12 жылың атылбай, ичи кара кокочо дат болуп калган кез экен. Ошо кезде тутагы куйгуну урду эле, курдегизи ошондо курдурмөт ок кылып, атаңдын көрү чок койду, ашырып көкүлү менен кулагын төртөлү бийик ашыра, ошоң ашыра күп дегизе кой делең ызы чууга көп көнгөн. Ошондо тайтору башты салды эле, эми кызып калды эле, ой тободо барса Манас, Манас бакырып, Манас табыран чакырып, кыйкырыкты салышты. Кызы талак дүнүйө эрендериң жагышты, атаңдын көрү дүнүйө кабыландын чунагы, эрсеметей балаңдын энесинен азап салам деп келген. Эми тайторуңу узо бергенде алда салды кыйкырык, адыр будур бел менен, 60 балбан эр менен алда салды кыйкырык, асман будун чаң болуп аралашып, жылкыдан узуп чыкты тайторуңу. Асмандан жарык түшкөндөй, агайын калың калың журт кыйкырыкты салыштың. Ошондон тайтору чындап намыс алды элең, эл кубанып калды эле. Тайторунун байгесин жетим менен жесирге, карып менен мизирге ошо текши бөлүп берди элең. Ой, калкым. Ишти бүгүнкү. Бириси менин иним да, иним көрсө кезибиз келди жүгүрчү. Бүгүн карап олтурсам, дагы жума майрам бар экен. Айтканда сөзгө илинчү, тиякта толкуган топтун ичинен иним биз топ чарып келдик биринчи. Ай, калкым, айыңыздар жакшыбы? Жакса бир алакан чаап койгула, жакшы деп билсең жакшыны. Силердин көркүңөрдөн билинет минтип көңүлүңөрдүн той шаттыгы. Биздин дагы ырыбыздан той билинет минтип пейилибиздин доңактыгы. Эми айланайын, туугандар. Бул акындар кандай ырдайт деп, иним, эл журттун тынчыбай жатат санаасы. Мына жаш чыккан ушул инимдин жаңырып кетсин санаты. Ооруга шыпа деп коет ошумдун сонун абасы. Жаз келип азыр карасаң, гүлдөсүн тоосу таласы. Бирок инимди каптап мен кирсем, азыр эч ким да болбос арачы. Кой, мен буну торпогундан ой сүзбөйүн, жол көрсөтүп түздөйүн. Айланайын, жан иним, мына карап олтурсаң, биз менен кошоң ой курсаң, мына өзүңдү бүгүн карайын, бүгүн да мен бир керек оңой жарайын. Бүгүн айтышты көрөм деп келди, карасаң ошундун кары жашы баласы. Анан ак сузактан мен келдим бүгүн намыска бекем жарачы. Бапырап ырын төксүнчү, ошо барпынын мендей баласы. Мына султандай болгон атамды бүгүн эстерип бүгүн турабыз. Султан акын мыкты болгон деп биз улуулардан той угабыз. Эми ушул султандай болгон атамды бир кезден ашкен менен доң айтышып, эстекен менен тартышып, тууганбайдай атамдын тууралап кептен тартышып, кызыл тил тишке жанчышып, кайран ушул султан атабыз бүгүн жакшысын айтып той жатабыз. Бирок дүйнөдөн өттүң, азыр да биз ошого оңой капабыз. Атамдын дең буйруса, ал ичинде болбойт арманы. Бүгүн айтылып кетсин ушинтип акындык кептин той салмагы. Атанын жолун улантар ой, артында бар биздей балдары. Ак калпакчан аталар, ак чолукчан энелер, айтышты бүгүн көрөм деп, көңүлүмдү бөлөм деп, филармонияга келген эл. Султандай болгон атамдын кечесине келген эл, ыраазыбыз дос силерге. 75 жылдык юбилей өткөрүп жаткан чак экен, элим болсо сүйүнүп көрүп жаткан чак экен. Жаш акын болсо бул жерге биринчи жолу дайыма чыгып жаткан чак экен. Ынактай болгон агамды колдоп дагы ырдайын, жаман ойдо болбоюн, жакшылыктың ойлоймун. Султандай болгон атамдын айылынын астынан өтүп жүргөн баламын. Анча мынча сөздөрдү жамактап ырдап, чынында ырдап жүргөн баламын. 18дей айылга барып жүргөн баламын. Жипрон деген айылда жашап жүргөн баламын. Баласы боломун албетте ошол Паридадай апанын. Айланайынын актай болгон агабыз, сол жагында турасыз, жамактабырды курасыз. Анда эмесе биринчи жолуң айтышка чыккан соң, ырдап мында турган соң, Дубаңызды бериңиз, мен кезекти сизге берейин. Иним, даңырда олтурсаң, андан агарып аткан таң болсун. Алгалай берсин, жан иним, бул өчпөй турган шам болсун. Ушундай келечектин залкарын төрөгөн бул жерде Фаридаң апа бар болсун. Келиң, айланайын, даң апаке. Сиздин да төрт тарабыңыз төп болсун, жан дүйнөңүз ушундай жашыл шибер көк болсун. Ушундай уулдуң өстүргөн, апаке, сенин жашаган жашың көп болсун. Жаш эле чыктың, жан иним, мен көргүм да келбейт катаңды. Эми сен сурасаң эгер батаны, эбиң айланайын дой, жан иним, сага берчү батаны кантип ичке каталы? Сен алыскы жолго чыга элек, азыр быштың ой кунансың. Баралың келип калгандан асыйга делең ой чыгарсың. Аралап топтун ичинде аркырап ырдап турарсың. Оң айланайын дой, жан иним, сен арыбакта бар болгон, агарып аткан таң болгон. Эң негизгисин айтканда, эл журтум сүйгөн жан болгон. Аны үчүн эмгек кылгыңдоң ар качан. Эл чогулган жерде даң экели тилдиң ой сайрасаң. Айланайын доң, ош кала. Бүгүн алдыңа келди кош бала. Кичине сүрдөнүп турат экөө тең алакан чаап тоскана. Жанаң алып баруучубуз чакырды. Менин интернеттин жылдызы деп бул зал ичинде бакырды. Оң айланайын, калың журт. Азыр Амантай деген акын бар, Абдылда деген акын бар, Аалы деген акын бар. Сураныч болсун силерден, аларды бир аз туурап кетүүгө акым бар. Вали. Андан аксакал болсун биринчи Абдылдадай агайдын обонун салып кетейин. Бүгүн ырдап ырдап силердин да кадырыңарга ой жетейин. Төчөнгө жөчөн балам бир келсе, бул салам берет дечеле. О кагылайын жан балам, бүгүн экөөбүздүн ой карасаң, калың эл мында карачы, көргөндө эле жактырат, аукеңиң ой тийишсең алты сап менен домат кылат. Бирок мен андайды ой дебеймин. О кагылайын, жан балам, 60ка чыккыча арбашамын силерге, 70те да жөн жүрбөй жармашамын дой силерге деп кайран ушулдуң абыкем айтты экен бир кезде. Убакыт кес кылабыз, кезектешебиз. Эми мунун алып баруучунун айтканына көнөбүз, биз акылыбызды бөлөбүз. Жаш чыккан ой иним чуркасын, анда кезекти буга беребиз. Көп акынды көңүлгө туураган акын экенсиз. Буюрса такшалып жүрүп алдыга алдыны көздөй жетерсиз. Албетте биз дагы аракет кылып буйруса артыңыздан жетебиз. Батаңызга рахмат, алдыны көздөй барайлы. Айтышты бүгүн шаңга бөлөп биз жакшылап обон салайлы. Ынактай болгон агам бар, Асыл сөздөн кеп айткан Сардарбек бар болгун деп, жакшы сөздөн деп айткан. Жюрилерим олтурат, аман болушсун баарысы да, жашы менен карысы. Ошунда дайым тынччылык болуп турсун деп тилейм. Кыргыз элим дайыма бар болсун деп тилейм. Анда эмесең айтайын, акындыктын тобунда чыгып жаткан чагында, ал эми кымбатчылык болуп жаткан чагында, ошондо бир аз айтып берейин. Арзанчылык болсо экен, элимде болсун амандык, эч болбосун да жамандык. Ынактай болгон агама тамашалуу сөз айтайын, акыбалыңды сурайын. Кыска кайрыбыз, акындар, кыска. Казактар менен айтышып, казак кызга жагам деп айтышыпсың, ал менен артыңан издеп барам деп. Бирок казак кыз кетти карабай, ой, калып калдың, томсоруп калдың баладай. Ошого жооп берчиң, агачай. Убакытты карайбыз. Айткан бир кебиң аныктыр, инем, ай тийген жүзүң жарыктыр. Ал илгерки болгон окуяң аны агаң унутуп калыптыр. Сен тынчытпайт экенсиң санамды, буга кептен табамбы? Жакташып айтышып, бул тырмап салдың ой жарамды. Ал мен айтканга көнсөң дейт, укмуштудан орошон ойчу кылам деп салган, сүйсөң сенин ап кетем, койчу кылам деп салган. Мен ага да көңүл бөлбөдүм, айдана миним көнбөдүм. Кыргызым сыйлап ар качан сахнаны көздөй төрлөдүм. Сен айтпагын андай жалганды, көрөйүн иним той дарманды. Элибиз күлөбүз деп келишсе кымбатчылыкты, сен айтып салып өттүң арманды. Айданайын той жан иним, азыр убакыт деп тиякта иним токтот деп бүгүн жатпайбы. Бизден айтыл чоңойдуң актайды, айданайын калың жок акынын сүрөп бул жерде алаканын чаппайбы. Мына бир кесте кайран айтчу экен, түштүктөн акын чыкпайт деп, дүбүрдүн эч ким укпайт деп, батыштан акын чыкпайт деп, басыгын эл журт укпайт деп. Азыр жалаң жаштар чыгышты, жамагын эл журт угушту. Кайран ошол карачы, азыр ау кем деген той бир ар качан ак таңдайды түптөгөн, ак таңдайдын ичинен акындар чыкты күчтөгөн, акындар чыкты ой жүздөгөн. Анан ой Кыргызстан эки мектеп бар, бирөөнү Садык түптөсө, бирөөнүң Абдубали Кайы түптөгөн. Амансыңарбы, агайынды, мен амандашып алайын. Саламатсыңбы, агайын, анда саламдашып алайын. Ак калпак элим келиптир, андан ыр менен тасмал жаяйын. Ак калпак элген бүгүн бир эрмегине жарайын. Айтышка чыккан мен менен мабыл Элдияр деген инимди капталынан карайын. Эң агасы менен инисиң айтышып коет, бүгүн бир сенин садагаң кетип калайын.